Ассалам алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу Ленин районунун тургундары! Мен өз жарандык милдетимди аткарган үчүн, мекенди сүйүү, мекендин алдында акысын берүү үчүн мени Кыргызстандын бүгүн Ленин району боюнча болуп жаткан шайлоого чакырды. Мен кайдыгер болбой, өлкөнүн келечеги үчүн татыктуу депутат келсин деп өз добушумду бергени келдим. Мына бүгүн экинчи жолу шайлоо болуп жатат. Эмнеге? Себеби жаштар катышпайт шайлоого. Акча үчүн келип катышып калдык беле? Келгиле, бул жолу активдүү болуп, подкуп менен келишсе да, чын жүрөктөн келишкендер көбүрөөк болуп, таза шайлоону өткөрүүгө салымыбызды кошолу. Менин добушум эмнени чечмек эле деп отурбаңыз. Бир адам бир гана добушка ээ. Ошол үчүн балким сиздин добушуңуз ким депутат, чыныгы эл үчүн болорун чечип коюшу мүмкүн. Мекендин өнүгүүсү шайлоого баруудан башталат.